Урматтуу атайлар, азыр биздин бүгүнкү сабагыбыз тарбиялык саат болгон. Ар бир кесип ардактуу дейт. Анан ар бирибиз эле ата энелер кесиптин ээсибиз. Анан ушул балдарга кесипке багыт берүү боюнча «Баарыбыз бирге окуйбуз» деген ЮСАИДтин «Бирге окуйбуз» долбоорунун негизинде бирге окууну иш жүзүндө ушул жерден көрсөтөбүз. Чакан чыгармабызды бул жерге окуп берип койсоңуз. Сурап калдым, ал, бирок тез кет бул жерден. Жетимдерди алыс жерге аман жеткиз. Жок, эгер аякка жетпей жолдо өлсө же каракчылар жайласа, же өздөрү чоңоюп алып, ак сүтүн унутуп, адамдык арамдыгына кетсе, өзүңдөн көр. Балдарым, адам болосуңар. Мына эми мен силердин энеңермин. Бекем отургула, деп бул эне жигибеге жеткирбей качты. Ошентип жүрүп, акыры бул эне балдарын Ысык Көлгө жеткирди. Мээримдүү доктор Айбанит ал бакча түбүндө жашайт. Докторго дарыланганга келгиле, айыктырат мээримдүү доктор Айбанит. Мына Гиппопо жана Попо, ооруларды айыктырды доктор Айболит. Алар ырдап, бийлеп жыргашты, доктор Айболитке рахмат, рахмат айтышты. Рахмат. Билебизби доктор Айболиттен? Дипломат болсом дейм, дүйнөдө канча эл болсо, достоштуруп койсом дейм. Окуп тычкан дайыма мышыктардын түрүнөн, жүрөктөрү жарылат миялаган үнүнөн. Мышыктардын эрдигин жалбырактарга чейин теңешет, түн ичинде чогулуп, өздөрүнчө кийинишет. Мышыктар да чарчабай күлүп болуп калсакчы же алар менен бирге дос болушуп алсакчы. Мышыктардай биздин да күчтөрүбүз толсочу, мышыктардай биздин да тиштерибиз курч болсочу. Ар түн сайын чогулуп, өздөрүнчө кеңешет, мышыктардын айбатын арстандарга теңешет. Көп нерсени үйрөндүм адеп деген сабактан. Буюрса, эми арылам үйрөнгөн жаман адаттан. Ата баба салттарын ардактаймын, дактаймын, улууларды урматтап, карыларды бактаймын. Уят болуп калбашка эч качан калбаймын. Билим алган жакшы экен, сабактан эч качпаймын. Терс жагымдын баардыгын терспендиге таштаймын. Ата энемдин үмүтүн адептүү болуп актаймын. Улуудан кеп талашпай, орду менен сүйлөймүн. Бөбөгүм ката иш кылса, шылдыңдап аны күлбөймүн. Досторум менен урушпай, ынтымакта боломун. Каралашып карыкка ач көздүктү коемун. Улуулар айткан акылга көңүлүмдү бурамын, алардын акыл кеңешин адеп менен угамын. Эне тилди сактаймын, ата журтту коргоймун. Барктап элдик кийимди, улуттук оюн ойноймун. Кубанып турган эне калбай жатты жан алып. Улуу уктады төшөгүнө жай жатты. Ошондо да эне тынчы калмакпы? Кыркыстаса, кыймылдатат акырын. Кулунумду бактылуу деп албасты. Жайдыргычтыр жайлоо жыкты леби, баласында баардык ою, тилеги. Билбей жүрөм, кандай заттан бизде экен бизди тууган энелердин жүрөгү. Жаныма желикпе, ырдаганың болбосо, жарамсызсың сен ишке. Көзү тостоп караган, канаттарын таранат, сылаң короз чымчыгын ойколоңдоп каранат. Бул бачайы чымчыгын накта өзү ырчынын сайраган эгин узак. Токтобуздай эркин. Комузду кошуп ырдайды. Бабабыз черткен бул комуз баркына жетип сыйлайды. Өрүктөн тандап чабылган, карагай капкак жабылган, үч кыл тагып жибектей, күлүктөй таптап багылган. Ата журтун коргогон эрдир дайлы комузум, бетинде түрдүү береке, жердир дайлы комузум. Сойбо деп ата чыркырап турду. Атасы кыздын капасын басып. Кулакка илбей, колун силтеп турду. Ал кандай бала? Балдар жүрсө көчөдө, угулат ызы чуусу. Сен да чыгып бирөөнү жөөлөп кеткин байкабай. Мындайда эмне деш керек? Кечир деш керек. Айтпай сен жашы. Бүжүрөп артка калбагын, адашып алсаң барбагын, ичинде жүрүп бадамын, өзүң билген өр ар жагын. Кылоо, кылоо, торпогум, кашкырдан коркомун. Бүгүн балдар менен чогуу бирдикте ата энелер келип, чогуу бирдикте окуп жатышат. Бул программа менен окуу ушу балдар менен ата эненин бири бирине болгон тыгыз байланышын күчөтөт жана жардамдашуусу дагы артылат деп ойлойм. Ошо ЮСАИД «Бирге окуйбуз» программасы боюнча, долбоор боюнча биздин семинарыбызга кош келиптирсиздер. Баарыбыз аябай кубанычтабыз. Don't think about it, just move your body. Listen to the music, sing oh eh oh. Just move those left feet, go ahead, get crazy. Anyone can do it, sing oh eh oh. Show the world you got that fire. Feel the rhythm getting louder. Show the room what you can do. Prove to them you got the moves. Hey, I don't know about you, but I feel better when I'm dancing. Yeah. I'm better when I'm dancing.